Талас эл үчүн сонун жаңылык, туугандар. Султан магазини Дордойдон да арзан кылып бааларды коюп атыптыр. Анткени дегенде Кытайдан түз алып келип атыптыр. Ушу өзүңүздөр көргөн баардык канцтоварларды, тетрадь, ручка, мектепке керектелүүчү баардык ушундай сумкалык каражаттардын баардыгын Дордойдон арзан ала аласыздар, туугандар. Келе бериңиздер. Мисалы үчүн, могул тетрадьтарды караңыздар. Мынакей, 3 сом 90 тыйын дейт. Мындай кадимки эле тетрадьтар бар го. Дордойдо мындай баа эмес дейт. Мен аябай кубанып атам, ишкерлер өнүктүрүп атат. Базар барып барып жабылат десе, таң калчу элек да, базар кантип жабылсын депчи. Көрсө, ушундай ишкерлер сонун сонун шарттар менен супермаркеттерди куруп, базардын ичинде эмне товар бар болсо, баардыгын ушул жака алып келип, андан кийин дагы баасын арзан кылып коюп бере турган болсо, базарга ким барат, туурабы, туугандар? Ысыкта салкын, баасы Дордойдун дагы баасынан арзан коюп, Кытайдан алып келип атат экен. Сумкаларды да аябай арзан койдук дейт, туугандар. Султан магазинине келе бересиздер. Андан да кызыгы, туугандар, моундай лототронго соода кылат экенсиздер. 5000 сомдон ашкандан кийин ошол чекти буга ороп салат экен. 20-августта оюн жүрөт экен, 50 тираж утушта болот экен. 2000 сомдон сиздерге сертификат берет экен. Чегиңизди бул жерге ороп салып туруп эле, 20-августта келип катышып кетесиздер дагы, ушул жерден кимдин тиражы чыкса, ошого, дагы бир кайталап коеюн, 2000 сомдон сертификат алынат экен да. Келип, бул жерден каалаган өзүңүздөрдүн керектүү буюмдарыңыздарды алып кетесиздер. Аябай ыраазымын. Сиздер да ыраазычылык айтып коюңуздар. Бул Султан магазини чынында эле мындай бир Таласта көрүнүп калды десек да болот. Сонун товарларды киргизет, бааларын да Кытайдан алып келип атыптыр. Эмне дейбиз, туугандар? Өнүксүн региондорубуз. Региондорду мына ушундай кылып ишкерлер өнүктүрөт, туугандар. Колдойлу, лайктан басайлы. Мынакей, окууга карата балдарыңыздарга канцтовар, сумка, баарын алып бериш керек. Сезон келди. Анча мынчаңыздар ойлоп атсаңыздар керек, Дордойго барайлы, Дордойдон бир аз арзаныраак алабыз депчи. Дордойго барып, Дордойдун тыгымына кабылбай эле, мына Султан магазинде салкын жайда, сонун шартта ушул жерден Дордойдон да арзан алып, балдарыңыздарды кийинтиңиздер. Азыр сумка жактарына бир тартып көргөзүп берип коеюн. Султан магазининен адашып кете тургандагыдай эле болуп калыптыр го, туугандар. Биринчи кабат, экинчи кабат, үчүнчү кабат. Султан магазини чоңоюп эле баратат, чоңоюп эле баратат, туугандар. Бир эле базардын эмес, чоң чоң деген базарлардын товары кирип кете тургандай болуп чоңоюптур. Мен чынында эле кубанычтамын. Болгондо да мени кубандырганы, Кытайдан түз алып келип атабыз дейт да. Бир канча чөнтөккө үнөм болот, туугандар. Могул чемодандардын ассортименттерин караңыздар, туугандар. Булар да Кытайдан келген дейт, баалары Дордойдон да арзан дейт. Мынакей, окууга кеткенге студенттерге чемодан алып бересиздер да, Дордойдон арзан алып аласың дебестен эле, мына ушул жерден эле алып берип кетириңиздер, туугандар. Сумка жактарына көргөзүп берип коелу. Сумкалардын да жакшы түрлөрүн алып келдик дейт. Сумканын түрү кыздарга, балдарга. Бул бөлүктө мугалимдер үчүн дагы сумкалардын мондай кеңири түрлөрүн алып келиптир. Урматтуу мугалимдер, эжелер, келе бериңиздер. Кытайдан түз келген, Дордойдон дагы арзан ассортимент болсо өтө көп. Салкын келип, тандап, сумкаларды алып алсаңыздар болот. Мына үчүнчү этажында складында көргөзүшүп атат, туугандар. Караңыздар, Кытайдан келген сумкалар, 4000ден ашык сумка бар экен бул жерде. Баалары кызык болсо, мына караңыздар, могул жакшы стандарт сумка экен, төртүнчү класска чейин көтөрө берсе керек. Ушулар 500 сом экен болгону. Базарда канча, өзүңүздөр да көрөсүздөр, комментарий жазасыздар. 400 сомдон башталат экен негизи, туугандар. Келе бересиздер. Бул видеону сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар жакындарыңыздарга. Мындай Дордойдун баасынан да арзан болгон сумка, тетрадь, ручкаларды көрбөй калып, арманда калып калбасын да. Султан магазини эми каерде деп кээ бир билбей калгандар болушу мүмкүн. Советский көчөдө, Сарыгулов көчө менен чыксаңыздар эле, ушул Султан магазин көрүнүп турат. Ушул жерге келип соода кылып кетиңиздер.